Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, "Я Аллахым, ошолорду кечиргин, күнөө мен жеткирбей жатам" деген да. Биз бүгүнкү күнү билип алып, чынында эле жеткирбей жатабыз. Чынында эле ал адам менен толугу менен биз акыйкатты айтпай жатабыз да. Ошондон устазыбыз айтып берди эле, Кытайдагы мусулмандар бизге доомат коюп атат депчи. Биз эч нерсеге арзыбаган дүйнөбүздү бардык жерге таратып бүттүк. Тиш чукучу барбы, кулак чукучу бар, тырнак алчу барбы, бардыгын таратып бүттүк. Силер эки дүйнөнүн бактылуу болгон келмени жеткирбей атасыңар, динди жеткирбей атасыңар. Кыямат күнү жооп бересиңер деп айтып атат. Чынында эле кантип жооп беребиз депчи. Азыр кытайский эч нерсем жок деген үй жок да өзү. Ар биринде кытайский буюмубуз бар. Ошону алып келип алдык, бирок өзүбүз эки дүйнөнүн бактылуу болгон динди жеткирбей жатабыз. Ошондон күнөө бизде. Алар эми түшүнбөсө башка не кылсын? Мен устазым, Сыражын устазым, мен Ысык көлдө окуп жүрүп, малина эккенди, малинаны кандай карашты үйрөндүм да. Анан Сыражын устаз үйүмө чакырып калды, малина эгип бер депчи. Макулда малинаны суанын кылып отургузуп кеттим, эртеси басам таза кыркып салыптыр. Астында кургап калган жарбаган коюп коюптур. Анан айтам, "Устаз, бул эмнеге муну кыркып салдыңыз?" десем айтат, "Түшүнбөсөң ушинтип карашып чыга берет экенсиң" дейт. Мен муну билип кыркты дейсиңби? Билбей ойлоптум дейт. Мына жалбырагыдан бир жакшы нерсе чыгат деп ойлоптурмун депчи. Адамдар мына ошондой да. Өзөгө турса, бир жалбырагыны каалап туруп, мынандай кылса деле боло берет деп, өзөгүнү кыркыштын аракетин кылат. Түшүнбөгөндүгү себебинен. Ошондон биз буларга көп дуа кылышыбыз керек. Аллахтардан көп сурашыбыз керек. "Я Аллахым, ушулардын иманына күч кубат бер." Иманы бар, имансыз деп айта албайсың. Иманы бар. Бирок мен азыр мисал кылып айтам, азыр адамдардын иманы дөңдө турган тракторго окшоп калган да. Союздун учунда тракторду дөңгө коюп коет эле. Эртең менен ошол жерден жүргүзүп кетет да. Ана жүрүп кетсе жакшы, пат-пат деп өчүп калмаса өлдү да. Кайра дөңгө чыгара албай өлөсүң. Башка трактор таап келиш керек. Бүгүнкү күнү адамдардын иманы дал ушундай болуп калган. Ошондон алымдардын көпчүлүгү даваттан максаты эмне? Тахаррукул иман, иманды кыймылдатуу. Иманы бар, бирок тоңуп калган, кыймылдабай калган. Ошону жүргүзүп өзүнүн жолуна чыгарып кое турган болсок, сөзсүз Алладан өтө жакшы нерселер чыгат.